ölüm алдында 2 күндән бер жатат. Мындай мукачылыктар жакын ортодо эле Кыргызстанда болду эле. Ушундай бирөөнүн баласы ошол окуяда бизде кайталанып атат да. Ошону кайталанбаш үчүн ушундай жетилип турган баланы ушундай кылып мукачылык менен урган ушул жерде балдар ушундай кайталанбаш деп кайрылып атам. Айланайын эл жүрөт билгиле. Ушул жерде кайталанып урган балдардын бири ушул жерде Симкат деген айыл өкмөтүнүн башчысынын баласы экен. Аты Абай деген. Ошол дагы бар экен. Ошол бала баарын уюштуруп алып, ошол жерде түнкү барда клубта ошол жерде жүрүшүп, ушул баланы жалгыздап ушул топто аябай уруп коюшту. Дагы 2 баласы бар экен Шерге. Аларды алып келип бул оор жаракат алган үчүн өзүн билбей жаткан үчүн бул больницада алыптыр. Аларды кечээ больницада албай, акыры айлабыз кетип кечинде Базар Коргон айыл өкмөтүнүн больницасына барып травматолого барып жаткырдык. Алардын деле акыбалы оор. Мына бүгүн кечээден бери жатат бала, акыбалы эч нерсе сезбейт. Өлүм алдында турат. Ушул жагын тартипке келтирип, ушул закон алдында жооп берсин ушуну. Ошону мен ушул президенттен, премьер министрден, депутаттардан, элден, журттан суранар элем. Бардыңар ушуга күбө болуңуздар деп кайдыгер карабасын. Врачтары эмне деп атышат азыр? Врачтары акыбалы оор деди. Баш сөөгү аябай талкаланган, морду башы талкаланган, мээси чай кабыргаларда сынган. Мээсине өтө баягы залака кеткенде мээсин жанчып койгон. Баш сөөк талкаланган. Өлүм астында. Өлүм астында. Только азыр укол менен гана карап отурат. Ата энеси алыс жакта болчу, мына 2 күндөн бери жолдо келе жатышат, мындай келет келет деп күтүп отурабыз. Ата энесине укол менен гана кармап турат. Ошо балдарга закон негизинде жоопко тартылсын. Ата энесине балдарын карасын. Чынды көчөгө коюп койбостон. Биз буну акырына чейин барабыз, жөн койбойбуз. Мына эл жүрт биздин тууган уруп бардыгыбыз менен кечээден бери түн күндө ушул жерде сагалап турабыз. Жалынып жалбарып врачтарга. Врачтарда колунан келишинче жардам берип атабыз деп ошентип. Операция кылабыз, операцияда болбойт деп атышат. Башы мүмкүн эмес деп. Башы түгөл болбой калган деп. Айласыдан сиздерге чыгып отурабыз. Врачтарга да рахмат. Бул иш боюнча милицияга кайрылдыңыздар го, анан алар милицияга кайрылдык. Милицияларда келип өздөрүнүн баягы колунан келген жардам берип атышат. Бирок да бир жери айтып кетишибиз керек болуп атат. Баягы бардагы камеранын баягы түшкөндөрүн кыскартып койгон деп. Себеби дегенде ошо балдар 3 бала болгондо 3 бала ошо ини менен дагы достору 2 бала 3 бала болгон. Ошо балдар карап туруп мен кирип чыгайын, эгер болсо бул жерге да кирип отурабыз деген ойдо гана кирген экен. 5 мүнөт болбоду деди. Эки үчөөсү Мунарбекти сыртка сүйрөп чыкты деди. Ага чейин баягы уруп согуп токмоктоп кеткен дейт. Ал жакта мындай деп көрсөтүп атты. Эч кандай баягы Мунарбектин кирип эле бир баланы жыга койгону андай болбоптур. Просто ошол жерге кирип баратканда чыга барып эле баарды токмоктоп анан бир кишилер акыбал кирип кеттирет. Кирип балдарды чакырып чыгарып бир 10-15 чакырып чыгып турет. Бул жерде ошо Динара кафесинин башчысынын бир туугандары өздөрүнүн замешини баары өздөрү ошол жерде турган охранниктер дагы замешини болуп атат. Болбосо мынтип камерадагы нерселерди кыскартпаш керек. Буну табалыш оңой. Эртең менен кечке сайылган камера түнү качан кафени жаап кетмейинче өздөрү өчүрмөйүнчө минутуна минуту барды жазылат да ошол жерден биз таап алабыз. Бирок андай мындай кылып жок кылып башка алабыз деген ойдо болбосун. Эл журт бардык кызматтагылар органдагы адамдар бизге жардам бершиңиздерди суранабыз. Сиз айтып атасыз да Сымкат айыл өкмөтүнүн башчысынын баласы.